Фируза Илимбекова Сусам районунун тургуну. Бирок азыркы тапта Бишкектеги окуу жайлардын биринде студент. Шайлоо күнү айылга барууга шарт болбогондуктан бүгүн ал аралыктан добуш берүү үчүн арыз таштады. Заявление таштаган келдим бул жерге. Оңой эле экен, паспортун да алып келип штаб болот экенсин. 18ге чыкты, шайлоого катышса болот. Ошо. Сен 18 жашка чыгып атсаң, демек биринчи жолу шайлоого катышат. Биринчи жолу шайлоого катышып атам. Бул аралыктан добуш берүү дегенди кайдан уктуң сен? Эми телевизордон көрчүбүз, мындай кызыкчу деле эмеспиз бирок. 17 ноябрда өлкөнүн бардык айылдарында жана шаарларында жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо өтөт. Быйыл ага борбордук шайлоо комиссиясы алгачкы жолу аралыктан добуш берүү ыкмасын киргизген. Шайлоочу өзүнүн туруктуу каттоосу бар жерде добуш берүүгө катыша албаса, анда 5 ноябрга чейин аралыктан добуш берүү тилкелерине арыз таштаса болот. Мунун негизинде шайлоочу Кыргызстандын кайсы аймагында болсо да атуулдук милдетин аткара алат. Ушу тапта мындай тилкелер өлкөнүн 10 шаарында арыздарды кабыл алууда. Бүгүнкү күнгө мен 26 кишини каттадым. Келип атышат. Бул биздин жагандарга абдан ыңгайлуу экен. Мурункудай открытый талоонго барып алып келип кажети кереги жок. Бияка келип эле бизге регистрацияга кылып койсо 17 ноябрда бияка келип шайлоого катыша беришет. Аралыктан добуш берүү үчүн келген жаран алгач идентификациядан өтөт. Атайын жабдуу ал жаранга бюллетен басып чыгарып берет. Ошентип шайлоочу өз округундагы бюллетенди алып, кадимки тартипте эле добуш берет. Бирок учурда бул ыкма тууралуу маалымат калкка кеңири тарабай жеткиликтүү болбой жаткандыктан ушул күнгө чейин 315 гана шайлоочу арыз калтырган. Добуш берүү үчүн ошол ар бир шайлоочу ошол аралыктан добуш берүүнү катыша турган, каалаган, ниеттенген шайлоочулар келип 1 ноябрга чейин келип, 1 ноябрда дагы акыркы күн болуп эсептелет. Өздөрүн ошол кайсыл добуш берүү участкасынан добуш берет. Ошол боюнча атайын арыздын формалары бар. Электрондук формасы да бар, кагаз жүзүндө да формасы бар. Ошол формаларды толтуруп, электрондук түрдө дагы арыз берсе болот. Ал арада адистер аралыктан добуш берүү ыкмасы өз убагында кабыл алынганын айтышат. Анткени буга чейин жарандар катталган жеринен алыс болгон үчүн шайлоого катыша албай, бул өз кезегинде шайлоочулардын санын кескин азайткан. Бул жерде жанагы бир шайлоочу бир добуш деген принцип биринчиден сакталып атат, идентификация болуп атат, анан жана массалык прописка кылуу дагы факторлоруна мындай кичине бөгөт коюлуп атат да. Ошол эле замат ооба. Негизинен бул жакшы идея болуп атат. Эми ошол жакты дагы мамлекеттик орган жактардан дагы бир сыйра контролдош керек. Талапкерлер же саясий партиялар ошону өзүнүн кызыкчылыгына колтонуп кетпеп, жанагы добушту сатып алуу мындай процесстер болуп кетпешине мындай бөгөттөр калыш керек. Эми ал боюнча укук коргоо органдары иштейт го деген оюндамын. Мындан тышкары эгерде сиз шайлоо тилкесине барууга мүмкүнчүлүгүңүз жок болсо, онлайн түрдө арыз калтырсаңыз болот. Бул тизме Чекит.gov/Чекит.kg сайты аркылуу ишке ашат. Сайтка кирип шайлоочунун кабинети бөлүмүнө арыз калтырсаңыз, кайсыл жерде болбосун атуулдук милдетти аткара аласыз. Сезим Сагынбекова, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.